Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Биз Ош Учкун мал базарындабыз. Жол жээгиндеги пресс, чөп пресс, саман бааларын билгенге аракет жасайлы. Кечээкеден сурап кете береличи бааларын. Сизденби? Канча дедиңиз? Чөп, а? 200, а? Кайсы жактыкы? Куршап. Куршап. 200. Номер калтырабызбы? Жазып бердим мен. Айтыңызчы. 703 менен. 703 менен. 484. 484. 384. 384. Ушу номерлерге байланышсаңыздар, ушу ак чөптөн дагы бар дейт. Алсаңыздар болот. Атыңыз ким? Бекназар. Бекназар ака. Бул кимден ким? Канча деди буну? 350 да, 300. 350, а? Пресс окшойт, а, неме, беде пресс окшойт, а? Мына бир экен. Беде пресс бияк экен. Канча деди, Азар? 350 сом дейт. 350 баа болду, а? 350. Ана неме кылып атканын тарт, баа кылып атканын тарт, ана колдо. Мына дейт, а? Я канча, дыйкан? Боло турганын айт, боло турган. Мына сүрөткө түшөсүң азыр. 350 пе? Мына алып сатарды тарт. Я мына чөп кимден онда мына? Чөп досумдукунда замыр. Канча дейт ол? 300 деп отур. 300, а? Биз Канчада кылды соода? Боло турганын айт. Тез жаря. Тез жаря. Сизден бул саман? Сизден. Канча атасыз? 300 сомун алып кетти ама азыр шуну. Жапалапка апатты. А, алып уже кетти да сапат төккөн. Дагы барбы? Номериңизди айтыңызчы. 71 менен. 71 менен. 80. 80. 32 24. 32 24, а? Атыңыз Үчүнчү, ким? төртүнчү жол. Атым Абзалбек. Абзалбек агага байланышасыздар, ушундай чөп боюнча, беде боюнча чала бересиздер. Дагы бар дейт ушудан. Саман кимден экен? Саман билбейм, ака. Ана айтты. Саман канча дедиңиз? 220. 200дөн берет э. 200дөн бересиз. Номериңизди калтырабызбы? Номерди айтып. 559 менен. 559 менен. 74. 74. 34. 34. 94. 94, а? Мына ушу саман бар экен, дагы байланышсаңыздар болот. Номерлерин калтырдык, урматтуу көрөрмандар. Жол жээгиндеги чөптөрдүн бааларын билип кетти азыр кечээкеден. Бул сизден эмеспи? Кимден экен бияк? Канча дедиңиз? 250. Кайсыл жактыкы бул? Я баасын айтып коюң. 250. Чөп. Чөп 250ден, а? Канчадан бери неме, номериңизди калтырабызбы же кереги жокпу? Жок, номер. Кереги жок, а? Беде. Беде 200, а? 350. А, 350. Беде 350. Кайсы жактыкы? Канчанчы орун бул? Экинчи, үчүнчү. Экинчи, үчүнчү, а? 350. Номер калтырабызбы? Бул эгасы жакта. А, ээси башка экен, а? Кимден бул? Сизденби? Канча дедиңиз? 350. 350, а? Кем бар? Кемар. Номер калтырабызбы? 552. 552. 11. 11. 01. 01. 71. 71, а? Атыңыз ким? Тынчтык. Тынчтык деген агабызга байланышасыздар, ушу пресстен болсо ала бересиздер керек болсо. Канчанчы орун болду? 2. Экинчи орун, а? Макул, соодаңыздар берсин. Бул кимдики экен, а, чөп? Чөп кимден, чөп? Ким? Сиздикиби? Канчада атасыз? 300. 300, а? Экспорция 300. Канчага берилет жакшыраак? Номерлерди калтырабызбы? 73 менен. 73 менен. 73 менен. 33. 33. 10. 10. 73. 73, а? Кыйла кам бар э. А, мына түшүп беребиз дейт. Жакындатып эле айтып коебуз. Атыңыз ким? Тизеден кам. Сиздерден ким барбы? Тура берсин, ошо чалсын. А, болду. Кимден бул чөп? Сизденби? Канча дедиңиз? 300 менен. 300. 300 деймиз ушул. Чөптү көрүңүздөр. Номер калтырабызбы? Калтырбайбыз, а? Сатып кетесиз. Дыйканчылыкпы? Дагы барбы, жокпу өзү? Дагы барбы, жокпу өзү? Бул каяктын чөбү? Колхоздун. Колхоздукпу? Болбосо, бар болсо калтырып коюң деген номерлериңизди. Кереги жокпу? Ай, баптыр. Чөп кимден, чөп? Сизденби? Лыйдабы? Деде, сизденби? Канча дедиңиз? 350ден. 350ден, а? Номер калтырабызбы? Жок. 350ден номер калтырабыз десем, жок дейт. Мынакей, көрүнүп абалдары. Жол жээгиндеги чөптөр баалары. Үйдө да дагы эки портер турат, ошолорду сурап коелучу. Чөптүн баасын канчадан дедиңиз эле? Чөп 250 сом, кеми бар. 250, кеми бар, а? Номер калтырабызбы? Бастан сатпайм. Дыйканчылык эле дедиңиз, а? Элик эле пресс алып келдим. А, 50 кило пресс, а? Бул деле ошондой болсо керек, а? Сизденби? Жок, ээси мал базарга кирип. А, кирип кеттиби? Канчадан деди бул? Бедар алаш 350. Аралаш 350, а? Ай, соодаңыздар берсин. Бээде аралаш дейт, 350 деп. Ээси мал базарынын ичинде экен. Базар таркап аткан учур. Жол жээгинде чөптөрдү сатып атабыз, бир катар бааларын билип атабыз. Чөп кимден экен? Билбедиңерби? Ээси жок экен. Баары эле түшүп алган ичинде. Топтердин ичинде эч ким жок го. Я, саман кимден, саман? 200. Саман 200дөн дейт. Саман аласың. Жок, биз 774. Урматтуу көрөрмандар, ушу самандан бар дейт бир агабыз. Азыр номерлерин калтырабыз, байлансаңыздар болот. Айтыңыз. 774. 774. 35. 35. 64. 64. 27. 27. Абдисаттар. Абдысаттар агабызга байланышасыздар. Пресс бар дейт, ушу көп эле экен. Байланышып алсаңыздар болот. 5-600 барды. 5-600 пресс бар экен, саман пресс. Канчадан бересиз? Көрөсүз, сүйлөшөсүз. Жакыныраагын айтпайсызбы? 150дөн берет. 150дөн, а? 150дөн беребиз дейт. Мына көрүңүздөр, саман пресстен бар экен. Кайракы сулуу жердики? Жок, кайрак. Кайракы жердики. Мындай. Мындай сулуу жердики, а? Сулуу жердики экен. Байланышсаңыздар болот. Абдысаттар деген агабыз экен ошол. Номерин калтырып, ошого чалыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Жок, канча дедиңиз? Ассаламу алейкум. 200дөн. 200дөн дедиңизби? Номер калтырабыз же кереги жокпу? Чалбайт экен калды. А? Айтып атыр. Чалбайт экен дейт. Пресс кимден экен? 350дөнбү? Номер калтырабызбы? Номер. А, 350дөн дейт. Жок дейт ээси. Баасы ушундай, урматтуу көрөрмандар. Чөп, саман, пресс ала тургандар болсо, номерлерин калтырдык, чалып байлансаңыздар болот. Арзандары да бар, кымбаттары бар экен, аралаш экен бул жердечи. Азыр бир агабыз айтып кетти. Бир 600-700 пресстей бар дейт саман. 150 сомдон берип берем дейт. Ала турган болсоңуздар, байланышыңыздар. Жана алыңыздар. Не канал, э канал? Тез жаря. Мына ушуну менен кыскача видеобуз менен жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү базар күндөгү Ош мал базарынын жээгиндеги пресс, чөп бааларын билгенге аракет жасадык.